Өзіңерді бекем қармағыла. Азыр баткендиктер үйлөрүнө кайтып келишти, бирок кооптонуп калышкан. Сентябрь айынын ортосунда болгон окуяны эстеген Баткен районунун тургундары ок атылды дегенде туш-тушка качууга аргасыз болгонун айтышууда. Ошол учурда балдарынын жана жакындарынын өмүрүн кантип сактап калууну гана ойлошкон. Машинага мен машинама отурулам, мен машинама. Биз чек араны бөлбөсө бизге өтө коркунучтуу бул жер жашоо. Мисалы менин үйүм огородум жана бир эле жол автомашина өтө турган канал, анан кийин тажиктар. Мен күнү түн, күндүзү дагын тынч отура албайм, түнүгөгө айтпай эле коёюн. Куралдуу кол салуунун натыйжасында өлкөнүн аймагында жарандык инфраструктура, мектеп, базарлар, турак жайлар жана башка объектилер талкаланып өрттөлгөн. Алдын ала эсептөөлөр боюнча 1,5 миллиард сомдон ашык зыян келтирилген. Мамлекеттик комиссия иликтөөсүн улантып жаткандыктан бул сандар дагы өсүшү мүмкүн. Неменин октун күнү менен качып кетебиз. Тажикстандын куралдуу чабуулунан эң көп Баткен жана Лейлек районунун тургундары жапа чекти. Муну чек арадагы Капчыгай жана Аксай айылдарынын абалынан түшүнүү кыйын эмес. Бул айылдардагы бир топ үй жашоого жараксыз, урандыга айланган. Убакта элдин акыбалын баарыбыз көрүп билип турабыз да. Азыр эми ушуга сиздер кандай кепилдик бересиздер? Биз ушул жашап, азыр ушунча элибиз коопсуз болуп калды азырчы. Мына биздин элибиз азыр чөчүп түнү күнү жашы бере картаңы бере биз караң ушундай эмеде турабыз азырчы. Мен да ачап койоюн. Ошон үчүн биз ушул 27-чи августка чыккан. Министрлер кабинетинин төрагасы чек арага жакын жайгашкан айылдардын тургундары менен жолугуп, тажик аскерлери тарабынан талкаланган турак үйлөрдү, социалдык объектилер жана башка инфраструктуралык имараттарды көрүп чыкты. Акылбек Жапаров Лейлектин максат, борбордук, жаштык жана арка айылдарын кыдырды. Ал өз сөзүндө талкаланып, өрттөлүп күлгө айланган турак жайлар, социалдык объектилер суук түшкүчө калыбына келтирилерин жана бул маселе жеке көзөмөлүндө экенин билдирди. Үйлөрдүн баарын кышка чейин ордуна коюп беребиз. Ремонт кылган ремонт кылып, жаңы салгандарды жаңы салабыз. 426 үйдү жаңы салабыз. Былтыркыдай сэндвич панель кереги жок, кирпич менен үстүндө бетон кылып бергиле деп кетсиңер. Мына ошондой маалымат беришти, биз ошого киришип атабыз. Цементтерин сүйлөштүк, кирпичтердин баарын да сүйлөштүк. Айтор баарыбыз бириге эми өзүбүздүн бир туугандарыбызга кышка чейин үйлөрүн салып беребиз. Бунга бир 3 миллиард сомду которуп коюп келдим я. Ушул кем каршыларды болсо ошолорду бүтүрөлү деп. Максат айылында 22 үй толугу менен жараксыз абалга келген. Дагы 40га жакын турак жай капиталдык оңдоого муктаж абалда турат. Аны менен катар мектеп, бала бакча, айыл башчысынын кеңсеси жана фабтар талкаланып өрттөлгөн. Биз азыр Акылбек Сенишке чек арадагы биринчи маселе делимитация, демаркация маселесин койдук. Себеби чек ара бүгүнкү күнгө чейин такталбагандан жер талаа, суу талаа, жай таштанды маселесинде тез-тез күтүүсүз окуя болуп кетти. Мына кече өзүңүздөр билгендей чоң тажиктар тараптан агрессиялык жол менен баскынчылык кылып, бар жообузду талкалап, өрттөп салды. Мына жергиликтүү эл чек араны тактоо ишин тездетүүнү, чек ара кызматын бекемдөөнү жана кайра калыбына келтирүү ишин ыкчамдатуу өтүнүчүн айтышты. Акылбек Жапаров көтөрүлгөн маселелер чечилерин белгиледи. Мына чек ара кызматкерлеринде мен өтө терең ыраазычылык билдирем. Ушул застава, достук заставада мен өзүм аркаанын тургуну болом, атым Жаныбек Турдубаев. Мен да мурда кызматтан келип, ушул заставада 4 жыл кандардын негизинде кызмат кылгам. Анан тилекке каршы тиричиликтин айынан Москва кетип 2004-жылдары. Мындан тышкары жолугушууда аскер кызматкерлеринен эмгек акысы көтөрүлүп, ал эми Баткен жана Лейлек райондорунда кызмат өтөп жаткан аскер кызматкерлеринин маянасы да жогорулай турганы айтылды. Чек арачылардын зарплаталарынын баарын көтөргүлө дейт. Биз азыр 1 октябрдан 2 эсе көтөрдүк. 14-15 000 алып аткан сержант азыр прапорщик контрактный. 38 000 сом алат. Лейлек менен Баткенде кызмат өтөгөндөрдүн баары ошо 2 деген дагы коэффициент кошулат, 70-80 000, 60 000 сомдун тегерегинде алышат балдар. Министрлер кабинетинин төрагасы Баткен районунун Капчыгай, Аксай, Миң Өрүк жана Достук айылдарында да болуп, чек арага чектеш айылдардын тургундары менен жолугушуп, Тажикстандын куралдуу кол салуусунан жабыркаган турак жайларды, социалдык жана инфраструктуралык объектилерди көрүп чыкты. Мында да бир топ үй талкаланган. Учурда жеринде объектилерди баалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Бул жумуштарга министрлер кабинетинин төрагасы жеринде күбө болду. Калыбына келтирүү иштерине куткаруучулар, ыкчаарчылар, атайын техникалар тартылган. Чек арадагы окуяда жабыркаган айылдарда жаңы үйлөрдү курууда таза суу, септик инфратүзүм өңдүү шарттарды эске алууга көңүл бурулат. Акылбек Жапаров тиешелүү мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө калыбына келтирүү боюнча бир катар тапшырмаларды берди.
Şakanda jangılı bit. Ötkünde biz dağı. Jangıl salaylı dağı, jangı ayılgılaylı infrastrukturası dağı, üylerin dağı jangılı. Jol poldoru mene, var mene infrastruktur. Bugün komisyaya çağırgılı, bu dayıldımarın jangı saldırı. Akılbek Japarov Aksay ayılındağı talkılanğan mekteptin imaratında görüp çıktı. Baldardın koopsuzluğun kamsıtoonu eske aluu menen jaңы mektep kuruu maselesin иштеп чыгуу боюнча тапшырма коюлду. Талкаланган канаттуулар фермасында көрүп чыккан министрлер кабинетинин төрагасы мамлекеттик финанс институттары өндүрүштү калыбына келтирүүгө жана өнүктүрүүгө жеңилдетилген кредиттик каражаттарды бөлөрүн билдирди. Жергиликтүү элдин суроолоруна жооп берип жатып, Акылбек Жапаров кредит, социалдык жөлөк бул мамлекеттик финанс институттары тарабынан ишкерлерди колдоого алуу, ирригациялык тармактарды өнүктүрүү, эвакуациялоо жолдорун аныктоо боюнча көтөрүлгөн маселелер чечиле турганын билдирди. 400'den ашуун үй жабыркаган, анын 320'дайы жашоого жараксыз болуп калган. Ошолордун бардыгы мындай бирса кыска убакытта калыбына келтирилет. Чегараны тактоо Баткен районундагы талкаланган үйлөрдү калыбына келтирүү өңдүү маселелер парламентте да талкууланды. Ошол эле учурда Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамов Баткен шаарынын аталышын өзгөртүп, аны Манас деп атоону сунуштаган. Депутаттын бул демилгесин жергиликтүү эл колдобой турганын айтты. Демилге көтөрүп атын өзгөртүүнү сунуштаган депутаттар кайрылатын достун бизге азырынча кереги жок нерсе бул. Биз Баткен деп төрөлгөнбүз. Биз ушул Баткен боюнча калыш керек деген ойду карманып келебиз. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жума соңунда Тажикстандын куралдуу баскынчылыгынын натыйжасында жабыркаган жана талкаланган Баткен жана Ош облусундагы административдик аймактык бирдиктерди калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын биринчи отурумун өткөрдү. Анда калыбына келтирүү иштери боюнча жүргүзүлүп жаткан биринчи кезектеги чаралар, каза болгондордун жана жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө материалдык жардам көрсөтүү, чарба субъекттерине келтирилген зыянды баалоо жана аларга компенсация төлөп берүү, кыйраган жана жабыркаган турак жайларды калыбына келтирүү боюнча иштерди жүргүзүү маселеси каралды. Мамлекеттик комиссиянын отурумунун жыйынтыгында мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдарына бир катар тапшырмалар берилди. Финансы министрлигине калыбына келтирүү жана жабыркаган жарандарга жардам көрсөтүү боюнча чараларды ыкчам тартипте каржылоо, тиешелүү түзүмдөргө үйлөрү жабыркаган жана капиталдык оңдоого муктаж жарандарга 2 этапта 300 000 сом өлчөмдө бир жолку материалдык жардамды атайын эсептен бөлүп берүү тапшырмасы берилди. Үйлөрү жабыркаган, бирок капиталдык оңдоого муктаж үйлөрдүн категориясына кирбей калган жарандарга 100 000 сом өлчөмдө материалдык жардам көрсөтүлөт. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине каза болгондордун жана жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө республикалык бюджеттен бир жолку материалдык жардам көрсөтүү жөнүндө чечимдин долбоорун кыска мөөнөттүн ичинде иштеп чыгуу жана Баткен жана Лейлек районунун тургундары үчүн социалдык жөлөк пулдарды эсептөө тартибин жөнөкөйлөштүрүү тапшырмасы берилди. Тиешелүү мекемелердин жетекчилерине Аксай жана Чоңтала айылдарындагы жалпы билим берүү мектептерин коопсуз аймактарга куруу боюнча тапшырмалар коюлду. Энергетика министрлигине электр энергиясынын үзгүлтүксүз берилишин камсыздоо жана чек арага жакын жайгашкан айылдардагы жабыркаган үй бүлөлөрдү бекер көмүр менен камсыздоо тапшырмасы берилди. Нургүл Жумабекова, Максат Акылбеков, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.